Кыргызстанда азык-түлүк баалары асмандап, жашоо бир топ эле оорлошуп турган маалда айлык акы маселеси ар бир эле адамды ойлонсо керек. Туруктуу жумуш орундарынын аздыгы ансыз да араң чыдап турган өлкө жарандарын чет өлкөгө түртүп жаткандай. Акыркы жылдары өнүгүүнүн ылдам багытында бара жаткан жеңил өнөр жай тармагын белгилөөбүз да бекеринен эмес. Анын ичинде кийим тигүү ишканалары алдыңкы тизмеде. Маселен, бул кийим тигүүчү жайда бардыгы болуп 50 адам иш менен камсыз болгон. Негизинен айымдардын жана мырзалардын шымы тигилип, бир жумада эки жолу чет өлкөгө экспортолуп турат. Казакстан менен Орусия өндүрүлгөн товарды тынымсыз өзүнө тартып, ишкерлерге ишеним көрсөтүүдө деп билдирет ал жерде иштегендер. Дырылдаган машинанын үндөрү жаңырып, шыпылдап иштеген чебер колдор бир күндө миңдеген кийим даярдоого жетишет. Жалаң эле аял зат эмес, мырзалар үчүн деле кийим тигүү кадимки көрүнүш экени байкалат. Бычмачы бычып берсе, тигүүчүсү тигип даярдап, алардын колунан үтүп чалат. Ошентип бир замат эле даяр кийимдер пайда болот экен. Этеден кечке бир ордунда отуруп иштөө оор эле болсо керек, айрыкча аялдар үчүн деп ойлойсуң. Анткени тигүүчүлөрдүн өздөрүнүн айтымында кээде күтүүсүз буйрутмалар келип түшөт. Ошол күндөрү баш көтөрбөй түнгө чейин калып иштөөгө туура келет. Деги эле кандай кыйынчылыктар болушу мүмкүн, тигүүчүлөрдүн өздөрүнөн угуп көрөлү. Бул жерде көптөн бери иштейм. Иштесе болот. Эмгип алганда жумасына алабыз, жумасына айлыкты үзбөй берет. 6-7 миңден алабыз. Иштегениңе жараша, канча көп иштесең ошончо аласың. Кээде 8 миңге да чыгып кетет. Жакшы, ушул жерде эле жашап, ушул жерде иштейбиз. Жакшы акча табабыз. Мына замандаш тигүүчүлөрдүн маанай учундай. Бир жумада жогорудагыдай акча тапкан тигүүчүлөр канчалык кыйналып иштебесин, мээнети текке кетпеси көрүнүп турат. Ар бир тигилген кийим тигүүчү үчүн өз ырыскысын берип тургандай. Жумушчуларды, бизге келген жумушчулар көйлө болот. Алардын биз жөндөмдүүлүгүнө карайбыз. Биринчи келип иштетип көрөбүз. Анан кийин ушул жакшы эгерде жөндөмү болсо, ошол жөндөмүнө карап иштешет. Көрүнүп эле тургандай, бул жерде жумушчулардын иштөөсүнө шарт түзгөн десек болот. Ал эми Бишкектеги айрым мындай ишканалар үйлөрдүн жер төлөсүнө жайгашып, жер астындагы нымдуулук тигүүчүлөрдүн ден соолугу үчүн зыян туудуруп жатканын кошумчалай кетели. Ал эми жаңыдан иш баштап, бул ишкерге кызыккандар борбордо жүздөп саналат. Алар заңкайган имарат издебей эле үй шартында эле кийим тигип сатыкка чыгарып келет. Кийинки кийим тигилүүчү жерде 7-8 гана адам иштеп, өзүнчө бир чакан ишкана уюштурулган. Тигилген кийимдер аз болгону менен Орусияга тез тез жөнөтүп турушат. Үйүнүн бир бөлмөсүн ишканага айланткан айым азырынча шартыбыз жетишер эмес, буйруса келечекте шөйрөбүздү кеңейтсек деген оюбуз бар деп билдирет. Такталбаган маалымат боюнча бардыгы болуп Бишкекте 1000 жакын тигүүчү ишкана бар. Аларда жалпысынан 160 миңдей адам эмгектенет. Булар өндүргөн товарын 90% КМШ өлкөлөрүнө экспортолот. Жүктөр көбүнчө учактар жана поезддер менен жөнөтүлүп, аны атайын жүк ташуучу Карго деген фирма жеткирип турат. Кыскасы, жумушсуздуктун санын кыскартуу үчүн ушундай ишканалардын көбөйгөнүн жакшы көрүнүш катары карайлы. Кыргызстаныбыз өнүккөн өлкөлөрдүн катарына кошулсун.